Россиядагы кыз-келиндерге эскертүү кылган кыргызстандыктар аныкталды. Буга чейин Россия Федерациясында эмгектенген кыргызстандык кишилердин кыргыз кыз-келиндерине эскертүү берген видеосу жарыяланган. Интернетке жайылган видеодон кийин окуянын чоо жайын аныктоо максатында Ички иштер министрлиги ыкчам түрдө Россиядагы өкүлчүлүгүнө тапшырма берген. Министрликтен белгилешкендей, видео кайрылуу жасаган жарандардын өздүгү такталып, Москвада жүргөнү белгилүү болуп, өкүлчүлүккө чакырылды. Аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, ар бир жарандын укугу мыйзамдын негизинде корголо тургандыгы эскертилди. Түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мекен иштер өзүн билемдик менен мыйзамдарды бузуу аракеттерине барбай турушканын билдиришти дешти мекемеден. Ички иштер министрлиги мыйзамды билбегендик кылмыш жоопкерчилигинен бошотпой турганын эскертет. Ысык көлдүн тоң районунда чагылган тийип 60 баш кой өлдү. Бул тууралуу президенттин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, окуя 15 августта саат 17:30 чамасында Кичи Анги жайлоосунда болгон. Жерине техникалар бара албагандыктан бүгүн жарандык коргоо кызматынын комиссиясы ат менен барары айтылды. Кошумча маалымат берилет. Булак Супер Кежи. Ысык көлдө унаалардын узун тыгыны пайда болду. Күбөлөрдүн видеосу. Бүгүн 16 августта Ысык көл районунда унаалардын узун тыгыны пайда болду. Бул тууралуу күбөлөр билдирди. Алардын айтымында тамчы айылынын кире беришинде Чолпон ата шаары тарапка бара жаткан жолдо тыгын жаралган. Унаалар 3 катарга тизилип 30-40 мүнөттөй турдук, деди күбө. Сулсамырда фура менен бензин ташыган автоуна сүзүшүп, 2 адам каза болду. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, авто кырсык 16 август Таңгамал Ош Бишкек унаа жолунун 184 чакырымында болгон. Жүк ташуучу автоуна түнүктөн түштүк түгү көздөй бара жатып, каршысында келе жаткан кооптуу жүк ташуучу автоуна менен сүзүшкөн деп айтылат маалыматта. Кырсыктан 2 адам ошол жерден мерт кетип, бирөө жаракат алган. Булак Спутник Эжи. Америкада тарагайдаган 38 жаштагы кыргыз аял каза болду. АКШнын Пенсильвания штатынын Карбон округунда I-80 штаттар аралык автомагистралында жол кырсыгында 1986 жылы туулган жаран каза болду. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, анын жыйынтыгынан кийин маркумдун сөөгү мекенине жеткирилет. Америкалык медианын маалыматында аталган жолдо оор жүк ташуучу унаа катышкан кырсык 2 күн мурда катталган. Анда айдоочу тракты буруп жатып, таракты сүзүп алып, унаасы күйүп кеткен. Булак репортер Кежи. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000 ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 89251032255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Бишкектеги аялдамаларды самындап жууп жатышат. Аялдамаларды жууп тазалоо уланталууда. Бул тууралуу медиадан билдиришти. Тазалык муниципалдык ишканасы шаарды көрктөндүрүү жана санитардык тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Ишкананын кызматкерлери шаардын бардык райондорунда аялдамаларды жууп тазалоону улантууда. Сиздер көрүп турган Абдрахманов жана Киев көчөлөрүнүн кесилишиндеги эң чоң аялдамалардын бири жуулуп тазаланды. Буга чейин бул аялдаманын ичине атайын таштандыны иргөөчү урналар коюлган. Бирок урнанын айланасын булганып, тазалык сакталган эмес. Ошондуктан урналар алып салынды. Булак Серепке. Эми окуучулар классты өздөрү тазалашат. Министрлик буйрук чыгарды. Окуучулар өздөрү окуган класстарда тартипти сактап, дайыма тазалап турушу керек. Бул туурасында Билим берүү министри Доктуркүл Кендирбаева түз эфирде жарандарды кызыктырган суроолорго жооп берип жатып билдирди. Айтымында класстарды тазалоого окуучуларды тартуу боюнча министрликтин буйругу чыккан.
Бұл оқушыларды эксплуатациялау емес, ал өзін-өзі тейлі, өзінің тазалығына, өзі жашаған жерге жауапкершілікті мәміле қылуға бағытталады. Бала өзі отырған партаға, өзі отырған классқа, өзі барған дәретханаға, жана өзі оқып жүрген мектебіне қамқор мәміле жасауға үйренуші керек деді ал. Министр оқушылар классты қанша жолу тазалап тұрушы керек деген тақтаған жоқ. Белле кетсек, буга чейин орто мектептерде окуучулар класстарды нөөмөт менен тазалап турушкан. Бирок акыркы жылдары көп мектептерде окуучулардын көптүгүнөн жана шарттын жоктугунан мындай практикадар баш тартышкан. Булак кактус кежи. Кыймылсыз мүлктү эми камсыздандыруу полиси жок сатууга болбойт. Кыймылсыз мүлктү кайра каттатууда. Сатуу, береке берүү, мураска калтыруу, күрөгө коюу жана башка камсыздандыруу полиси талап кылынат. Маалыматка ылайык, өкмөттүн тиешелүү токтому 9 августта кабыл алынган. Финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматы турак жайды камсыздандыруу мүлктү коргоо гана эмес, ар бир үй бүлө үчүн финансылык коопсуздуктун маанилүү аспектиси экенин белгилеген. Турак жай камсыздандырылган болсо, ар кандай кырсыктарда сел, өрт жана башка күтүүсүз учурларда мамлекет чыгымды жаап берер айтылган. Мамлекеттик камсыздандыруу компанияларында турак жайды камсыздандыруу шаар жерлеринде жылына 1200 сом, айыл жеринде 600 сом турат. Булак Спутник кежи. Нарын шаарында электробустар каттай баштайт. Ачкычтар тапшырылды. Нарын шаарында коомдук унааны өнүктүрүү максатында сатып алынган электробустар 19 августтан баштап каттамга чыгат. Бул тууралуу Нарын шаардык мэриясынан билдиришти. Электробустарды каттамга чыгаруу үчүн буга чейин тийиштүү аракеттер көрүлүп, токтотуучу жайы даярдалып, айдоочулар окутулду. Коомдук унаалар 66 миллион сомго 7 жылга насияга сатып алынган. 5 электробус тең 37 орунду 10,5 метр узундукта, мындан сырткары 3 кубаттуучу түзмөк алынган. Электробустардын 3ү РТС, 2ү Москва аймагына каттайт. Жол кире баасы 10 сом. Булак Сереп кежи. Тоң районунун акими Таласка мэр болуп барды. Бүгүн 16 августта Ысык Көл облусунун Тоң районунун акими Байышбек Астанакулов Талас шаарынын мэри болуп тайындалды. Бул туурасында президенттик администрациянын маалымат кызматы билдирди. Маалымдалгандай, президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык конституциянын 71-ci беренеси жетекчиликке алынып, жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө мыйзамынын 47-ci беренесинин 1-ci бөлүгүнө ылайык дайындалды. Ошондой эле өлкө башчысынын башка тескемесине ылайык Байышбек Астанакулов Тоң районунун мамлекеттик администрациясынын башчылыгынан бошотулду. Булак Супер кежи. Ошто 95 үй бүлөгө 100 000 сомдук сертификаттар тапшырылды. Бүгүн 16 августта Ош шаарында социалдык келишим программасынын алкагында 100 000 сомдук сертификаттарды тапшыруу азем өттү. Бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен билдиришти. Иш-чарага эмгек министри Жылдыз Полотова жана Ош шаарынын вице-мери Нурбек Кадыров катышты. Социалдык келишим программасы ишке ашырылып жаткан мезгилде өлкө боюнча 21 000ден ашык жакыр жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн ар бирине 100 000 сомдон жеке ишкерликти баштоо үчүн жардам берилди. Анын ичинен 8,5 000 быйылкы жылдын башынан бери жыл аягына чейин дагы 14,5 000 үй бүлө мамлекет менен социалдык келишим түзүп, жашоосун жакшы жака өзгөртө алат, деди министр. Белле кетсек, бул долбоор президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен калктын социалдык жактан аялуу катмарына жардам көрсөтүү чаралардын бири катары 2022 жылдан тартып ишке ашырылып жатат. Булак Супер кежи. Баткенде майыптыгы бар кызы менен күн кечирип келген 90 жаштагы энеге үй куруп беришти. Баткенде жетекчилердин биргелешкен аракети менен 90 жаштагы энеге үй курулду. Бул тууралуу президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. 90 жаштагы Ташбүбү Абилова 54 жаштагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген кызы менен туруктуу жашаган жайы жок, айылдагы бош үйлөрдө башкалкалап келген. Эненин жашоо шарты тууралуу маалыматтар социалдык тармактарда жарыяланып, жергиликтүү бийликке да маалым болгон. Эне баланын тагдыры боюнча маалымат алган президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Малимбаев мындан 2 ай мурда аларга турак жай курууну колго алган.
Алгач облыс башчысынын тапшырмасына ылайык апанын кызы Тажигүл Хабиловага Баткен районунун Карабак айыл аймагынан 6 адыр айылынан турак жай салуу үчүн 10 содок жер участогу бөлүнүп берилген. Облыс башчысынын үй куруу демилгесин Баткен облустук мекеме ишканалардын жетекчилери колдоп, ыктыярдуу салым кошкон. Натыйжада 2 ай аралыгында 3 бөлмөлүү заманбап, бардык шарты бар үй курулуп бүттү. Булак Серепкежи.